Ассалому алейкум, кыргыз элим! Электромобиль алат элем, электромобиль алайын деп жүрдүм элем, эч нерсени билбей атам, кандай минус болот, мага туура келеби, туура эмес келеби дегендерди сурооңуздар болуп жатса, туугандар, биздин баракчага катталганды унутпаңыздар жана төмөндө номер калтырып кетем, ошол номерге кайрылсаңыздар болот. Жок, мен лично барып, баарын тактап, көзмө көз сүйлөшкүм келет десеңиздер, анда Арча Бешик 6 түтүн 31 дарегибизге келе бересиздер. Биз саат 10дон баштап кечки саат 9га чейин ачык болобуз, туугандар. Ошол убакыттын ортосунда келе берсеңиздер болот. Жана эле электромобилимди сатайын дедим элем, сатып бергиле десеңиздер да, келсеңиздер болот, туугандар. Бул жерде 20-30 машина баткыдай кылып орун дайындап койдук. Буюрса, келип реклама тарттырып кетип калсаңыздар да болот, келип калтырып кетсеңиздер да болот, туугандар. Сатып беребиз машинаңыздарды жакшынакай кылып, толук кандуу түшүндүрүп, реклама да тартып беребиз, ылайыктай бересиздер. Баракчага катталганды унутпаңыздар. Электролюкс kg ар дайым.